Чүйгө өткөрүп беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу «Стоп беспредел» медиа порталынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү берүүбүздө түнкү Бишкектеги мыйзам бузуулар тууралуу кенен баяндайбыз. Бизден алыстабаңыздар. Алкоголдук ичимдиктин жыты келип атат, ошол себептен наркология бөлүмүнө барып атабыз. Жүргүзүңүз. Түнкү саат 3дөр чамасында борбор калаабызда жайгашкан жатаканалардын бирине ууру кирип кармалды деген кабар 102 кызматына келип түшкөн. 206 Байкал. Айтылган дарек боюнча милиция кызматкерлери барганда шаар тургундары шектүүнү тартип сакчыларынын колуна өткөрүп беришкен. Ушундайлар кажатты, домго покой да беришпейт. Ар кайсынын мурда мына эми тартып эле койсун. Эмнеге тартып эле койчу? Эмне болуп эле айтып бере аласыздарбы? Үйгө кирип кетиптир. Ооба, биздин комнатага. Биз кыздар жашайбыз только. И было страшно, кирип алып, короче, мындай, я не заметила, ойлогом кыздар жүрөт экен деп. Анан сумкасын көтөрүп алып кетип баратыптыр. Үйдө сумка. Ошону кармалып кетип баратыптыр. И потом мен убрала сумканы и чыгарып ийдим. Чыксам, бир кыз дагы башка комнатадан, ал кичинекей кыз ыйлап атыптыр. Ал аны испугалась, короче. Ал кыз кана? И дома одна была, үйдө алар. Ошол анан мен жалгыз болчумун, бир кыз душта болчу. Анан Альбинже үйгө ким кирди деп ал мага WhatsApp'тан жазды. Бул өчүк телефон менен биринчи сүйлөшүп атат да, биз жака кирди биринчи. Анан балам жаңы келди да, жумуштан келгенде эле ини менен сүйлөшүп отургам, андан кийин эле кайра келди могу формасы мененчи. Анан адашып атат, телефон өчүк эле мынтип атат, каяктасың? Каердесиң деп атат. Каяктасың, каердесиң деп атканынан кайра кармадык да анан. Каякта жашайсың? Эмне адашып? Жок, тартып коеюн. Эмне көтөрүп атты? Бизде мындай 81. Тартып эле коеюн. Жок, мен чисто алып калдым да. Кармап калдым. Бул эжелер жазасыңарбы? Жок, турам эми, тартып эле койсун. Биринчи жолу эмес. Жок, мен эчтеке алган жокмун. Кечип коюңуздар. Чын. Энем асылбай эмес сен. Энем асылбар сен. Сага айтып атам, сен эшексиң сен. Энем асылбар. Буга чейин эле уурдагансың сен. Биякта велосипед мына дагы бирөө келе атат мына. Меникине кирди, андан кийин кто там деп артка карадым, артка карасам үйдөн качып чыгып кетти. Анан эшикти бекитейин десем, же кошунам да. Бүгүн эле чыктыр эле бияка келген, э? Бул нерсе дагы болот, анан ойлонсоң го кичине. Өткөндөрү биз жагы келебиз. Андан соң шектүү Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилип, тергөөчүлөргө өткөрүлүп берилди. Учурда бул иш боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. Жаным отурабыз го деп. Э? Жаным отурабыз. Бишкек шаарынын Кайгуул милициясынын кызматкерлери Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаасын токтотушкан. Анткени айдоочу автоунаасынын солго бурулуу белгисин өчүрбөй бир топко кете бергени шек жараткан. Ошондой да тартат да бул. Жаныма туруңуз. Жок, туруп турсаң. Байке. Неме, алдан өчүрүп коюпсуз. Өчүрбөйт. Жок. Токтоткон учурда айдоочудан спирт ичимдигинин жыты жыттанып турду. Бирок унаанын токтотулган жери Чүй аймагына караштуу болгондуктан тартип сакчылары Чүйдөн кызматкерлерин чакыртып, алар келгичекте мас айдоочу менен бир топ алышты. Мен документтерин алып калгам. Документ сенде? Мынды тартып алыңыз. Аты жөн, удостоверение көрсөтпөчү. Жок, сен кол шилтебейсиң. Сен удостоверение көрсөт. Представь, как положено. Мен окуп алайын. Кеңешбеков Батырбек Жылдызбекович. Байке. Чүйгө өткөрүп беребиз, анан кетесиз. Жок, эмне жок? Мен чүйгө өткөрүп берейин, анан Жок, мен эмне уголовный бир нарушение кылдым? Жок, жакшы. Наркологдон өткөндөн кийин анан кетесиз ошо. Азыр эч жакка койбойбуз. Протокол задержания оформляйте анда. Протокол задержания деген жок байке. А эмне бар? Сизге мас абалыңыздагы протокол түзүп беребиз. Жок. Аны түзбөйсүңөр протоколду. Чүйдүкү түзүп берет. Жок, азыр түзгүлөсүз эле. Силер мени кармап атпайсыңар. Ооба, мен кармап атам, мен чүйгө тире өткөрүп берем. Сен түз да анда протокол задержанияны. Рапорт менен өткөрүп бересизби? Рапорт менен өткөрүп бересиз. Кайсы? Аны рапортуңду түзбөйсүң анда. Чүйлөр келсин. Жок, протокол задержания деген болот. Аны сокулук каяктан билет? Силер кармадыңарбы? Түзбөйсүңбү анда? Жигиттер. Жок, андай болбойт де. Ала. Мени кечирип койгула. Протокол задержания түзөсүңөр, мен турам. Эртелеп коелачы. Эгерде протокол задержания түзө албасаңар, кечирип койгула. Убактыңарды карагыла. Убактыңарды карагыла. Мен уже засекал время. Скайт өтөрүз байке. Күйкү. Конечно. Күйкү жетпей турабыз. Сен форма кийип алсаң эле мындай баарын отвечающий кыла бербейт. Сен кармашып да. Жумушта турсаң түз анда протокол задержания. Энеси менен оформить этип коюп. Эмне? На каком основании сен мени туруп тур дейсиң? Туруп туруш кетпейсиз, эч жака кетпейсиз. Мынаны айдап жүрөсүз. Жок, сен ошону түзбөйсүң анан протоколду. Сизди чүйдүн сотрудниктерине Жок, сен түз да. Жигиттер, силер кызык экенсиңер. Кармадыңарбы? Эми түзө бербейсиңер анда. Аны после. А эмнеге после? После наркологиядан кийин түзөбүз. Штраф стоянкага коюлат. Алар каяктан билет? Эми түзүп баштай бербейсиңер наркологияларды. Жигиттер. Койгулачы. Бери каратпачы. Байке, сен эле болуңузчу. Жок, сен на каком основании мени кармап атасың? Сиз мас абалында. А түзбөйсүң анда протокол задержанияны. Протокол задержания деген жок. А эмне деген бар? Сизге деген азыр наркологиядан өткөрөбүз. Жок, сен азыр на основании чего мени кармап атасың? Айып токтотуңуз. Кайсы нерселериңиз? Стоп беспредел деген. Сен мен ичкен ичпегенимди тастыктай элексиң да? А сен на основании чего мени кармап атасың? Сиз мас абалда, сиз подозрение. Бул айдаган жок анда протокол. Бул айдаган жок да. Айдаган жок деп жазып коесуздар бизде. Жок, протокол түзбөйсүң анда. Түзүлбөйсүңөр, жигиттер. Кызсыңар го, ладно, кармадыңар, задержали. Түзүлбөйсүңөр. Протокол түзбөйсүңбү? Чего вы задерживаете нас? Биз шашылып атабыз, жигиттер. Эми түзүп туруп алып кете бербейсиңерби? Силер бирок кой деп атабы? Алып кете бербей, общий барабыз. Эй, айланайын, сен түз протоколуң, түз жерин алып кетпейсиңби? Ты задержал? Айдоочусу мас болгон аз келгенсип, жүргүнчүсү да кошул ташыл болуп, ар кандай сөздөрдү айтып, качып кетүүгө аракет кылышты. Качып кетүү амалынан майнап чыкпагандан кийин бөтөн кишини чакырып, аны айдоочу кылуу амалына өтүштү. Могу темалар өткөн, как положено оформить этилесиң. Эй, оформление кыла бербейсиңби? Сен бирок кой деп атабы? Жок, сен бирок кой деп атабы? Провокация кылып ардекен. Эй, айланайын, эй, сен оформляйте, не задерживайте нас. Оформляйте, отправьте нас, и все, болду. Мен бир жарым сааттан бери. 2 саат. 2 саат. Жок, сен Мыйзам боюнча 2 саат. Мыйзам, сен протокол түзүшүң керек анда. Протокол задержание түзүшүң керек. Эми түзө бербейсиңби дейм, сен бирок кой деп атабы? Келип түзүп берет. А эмнеге? Сокулук каяктан билет? Кандай, каяктан билет дейм. Сокулук кантип түзөт? Сен мени сен кармап атсаң. Мени сен кармап атсаң. Ал кантип протокол түзөт? Байке, бизде, байке, мындай, байке, бизде видеорегистратор бар. И местный телефонго да тарткан. А телефонуңа жүрбөйт ал. Жок, ал берде водитель. А видеорегистраторуң Водитель бөлөк берди. Алло, Алексей. Ким эле? Келип атат, водитель бияка чыгып кетип калды. Жөн эле гынайт эте берет экенсиңер да. Отур, водитель келсинчи азыр. Ошол. ЮКОго жетпей турабыз Муромский менен. Жол Сокулукка карай. Жок, на основании чего мени кармап атасың? Мас абалда айдап кетип. Айдаган жок. Анан мас абалда. Сен доказательство бересиң. Айдаган жок. Кантип өтөсүң? Кана көрсөтпөй жүрөсүң. Каяктан? Ошол жерде мени мас экен деп чыгарып берип атам. Айдап кетип аткан. Муромскийге барат, эмеге, нары. Жок. Мени ошол жерден мас деп чыгарабы? Мас деп чыгарбайт. Айдап кетип атат. Мен айдап кетип атам болуптур, мас деп чыгарабы? Наркологиядан чыгарат да, байке. Наркологиядан чыгарып беребиз, байке. Светофор деген эмеде турат. Светофорго канчага кандай күйгүзүш керек? Ойлойсузбу? 500 метр алып турасыз. Жок, светофорго канча калганда күйгүзүш керек? Светофорго канча калганда күйгүзүш керек? Окуган болсоңуз билесиз. Жок. Жок, сен айтпайсыңбы? 661 Honda Fit мынакей. 661. Ушул машинабы? Жок. Мынап тур, макул. Светофорго канча калганда күйгүзүш керек? Так, инспектор барды. Каякта бүтүп атам? Кандай бүтүп атам? Так, мына сиз түшүп атасыз мынакей, байке. Каерде? Мына. Кепкадан эле байкаса болот да. Кайсы кепкадан? Кылган кылыктары ишке ашпаганы түшүнүштүү, айтор мас айдоочу Чүйдүн жол сакчылары менен унаага олтуруп, Чүй аймагындагы наркология борборуна жөнөштү. Ал эми мындан кийинки видео тасмалар комментарийсиз берилет. Вообще бузуп бербейт. Ол такшыр, биринчи такшыр. Рысқұлда келатсам, алдыман тосуп, өткөрүм карманып түртүп качып келатсам, бешнанияга урганда, кайра келип колума кармаганда тиги жаш бала келип, кастет менен мынтип салды. Кастет менен уруп салды, э? Беш, мындай да тиш, мына тиш. Анан чыгып кетти. Тааныбайсыздар бул балдарды, э? Жок, тааныбайм. Көчөдөн эле. Анан мен жыгылган жокмун, уларга против кайра артка кетиши деп, мушташайын деп койсом, бир балдар келип басып калды. Биз сени аңдып жүргөнбүз деп. Ал балдар чалбайм, буларга чалып, буларга салып берди. Кандай болду эле, байкелер? Кастет менен кимдер урган эле? Эмне үчүн, себеп кандай болду? Кел. Байке. Байке, сиз тартып чыгыңыз. Өзү, бу кимдики? Братан чыгып баняга алып бардык. Айылга салып жиберейин деп. Санат айдайсыңар машина. Ана? Жок. Ошо. Иши менен урушуп кеттиңизби же эмне болуп кетти? Конфликт болдубу? Жок, айылдаш. Оңуш болуп кетти. Өчүрө саласың. Айылдаш? Таанышпы, э? Жок, жакта. Эки кыз менен жетелешип барат. Ошо. Өтүп баратып эле жакпайын түшүп кетип. Ушул жерден эле анан сиз урдуңуз, кастет менен сиз урдуңузбу ошондо? Сегодня нам поступил вызов о том, что Бейсеналиева Пушкина драка. По приезду выяснилось то, что у данного гражданина пытались отобрать телефон и деньги в сумме 80 тысяч сомов. Вот двое задержанных есть. Применив кастет, избили его, 3 зуба выпало. По горячим следам задержали. То есть 80 тысяч сомов он при себе было, да? При себе было 80 тысяч сомов, они не успели забрать, что жетишкен жок. Адресин жаз. Коомдук транспорт тостук, алкоголдук ичимдиктин жыты келип атат. Ошол себептен наркология бөлүмүнө барып атабыз. Сиз линиядасыздарбы? Жок, Без линия. Без, я. Без линия. А эмне тагылгансыз? Эми жумуш бүттү да. Жумуш бүткөндөн кийин алынат да. Байке, отуруң. Так, положительный, да, результат? Положительный, я могу прорекомендировать. У трезвого вот такой вот в красном виде остается, у алкоголя обесцвечивается. Фамилия Зигмекин. У него обесцвечивается. Так, что пил? Резкий запах алкоголя. Если не пил, чем объяснишь резкий запах алкоголя?